Саламатсыздарбы, достор! Бүгүнкү видеодо Кыргызстан футболчуларынын трансфердик баасынын баардыгы менен таанышабыз. Анда эмесе ысык чай даамдап, чай ичип отуруңуздар. Баштадык. 10-сапта Атай Жумашев, 350 000 евро, Мурас Юнайтед клубунун оюнчусу. 9-сапта Кайрат Жыргалбек уулу, 350 000 евро. 8-сапта коргоочу Валерий Кичин, 350 000 евро. 7-сапта Бекназ Алмазбеков, 400 000 евро. 6-сапта Христиан Браузман, 450 000 евро. 5-сапта Алимардон Шукуров, 450 000 евро. 4-сапта Элдияр Зарипбеков, 450 000 евро. Үчүнчү орунда Тамирлан Козубаев, 500 000 евро. Экинчи орунда Жоэль Кожо, 700 000 евро. Биринчи орунда Гүлжигит Алыкулов, 800 000 евро. Жана Кыргызстан курама командасынын баасы 8 миллион евро. Каналга катталып, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Ушуну менен биздин жыйынтык соңуна чыкты. Сак саламатта болуңуздар.